Ассалому алейкум, биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Көптөн бери сиздерге видео киргизбей калдык. Жумуштан бошобой, заказдын көптүгүнө байланыштуу YouTubeту дагы бир аз болсо дагы унутуп баратабыз. Бүгүнкү күндө бизде сонун болгон 2 жаштар үчүн жана негизи эле 2 жаш эмес, өзүңүздөр үчүн деле биздин сонун наборлор чыгарып койдук. Андан сырткары 115 000ге мына ушул сеп бүттү, эжелер. Өтө сонун болгон септердин бири. Сынчы эжекелерибиз, комментарийга сөзсүз түрдө жаза кетиңиздер сеп кандай болгонун. Бул жерде жалаң гана иштетиле турган төшөктөр берилсин деген кардарыбыздын сунушу менен жасалды. Бул алты төшөк 3D люкстан зал үйүнө жасатты жана 3D люкстан төрт төшөк кылып дагы бир комнатасына и төрт төшөк мурас төшөгүбүздөн хаки түсүнөн тандап алышты. Этнодон төрт штук кошулду жана шейшеп төшөк бул жерде жок экен дебеңиздер. Шейшеп төшөктү мына ушундай болгон сонун сумкадагы наборлорду коштук. Бир сумканын ичинде экиден шейшеп төшөк бар, жеңил аппаратта шырылган, ичи таза пахта менен жасалган. Шейшептер да сөзсүз түрдө коштук. 2 жаш үчүн страйп сатин наматрасник көрпө эки подушкасы менен кошулду. Андан сырткары миң жылдык кудалар жана өкүл ата, өкүл апа төшөктөрү кошулду. Өкүл аталар менен кудалар үчүн күйөө бала төшөк эки даана кошулду жана ак куу подушканын прям тазасы, 100% тазасынан эки даана коштук сүйрүү подушкасынан. Конфеткалары бар наборлордун ичинде. Андан сырткары 2 жашка шейшеп жана алты даана шейшебин коштук. Мына ушул турган септин баары аябай жакшы төшөктөр кошулду, 115 000 болду. Эгерде сиздер ушул төшөктөрдүн эле ордун алмаштырам, арзаныраак кылып алам десеңиздер, люкс сапаттагы төшөктөрдүн баасын арзаныраак алмаштырсаңыздар, мындан дагы арзаныраак төшөктөр чыгат. Бирок өтө необычный, сонун болгон төшөктөр тизилди бул жерге. Буюрса, бул сеп тапшырабыз. Андан сырткары витринада бизде өтө көп ассортименттеги төшөктөр чыккан. Көптөн бери сиздерге көрсөткөнгө убакыт болбой жатат. Эгерде буйртма боюнча келем десеңиздер, Кара Суу базары дарегибиз, келип кетсеңиздер болот. Өзүңүздөр көзүңүздөр менен көрүп, тандап, каалаган төшөгүңүздөрдү алып кетсеңиздер болот. Бизде күндө ушундай сонун төшөктөр чыгып турат. Пахтасы менен эле көрсөтсөм, пахтасы менен эле сатылат экен дейт экенсиздер. Пахтасы жок дагы төшөктөрдүн баардык түрлөрү бар. Мынакей, караңыздар, өтө сонун болгон төшөктүн расцветкаларын, түрлөрүн чыгарып койгонбуз. Бизден дарекке келип, өзүңүздөрдүн каалооңуздарга жараша, табитиңиздердин каалаганына карап төшөктөрдү буйртма берсеңиздер болот. Сонун болгон төшөктөрдүн сапатына өтө маани беребиз. Ар бир төшөктүн ичине 4,5 килограммдан пахта салынат. Сапатты издесеңиздер, ойлонбостон биздин дүкөнгө келиңиздер. Ушундай болгон сонун төшөктөрдүн ар кандай түрлөрүн сиздер үчүн даярдап беребиз.